Ой, илгери колхоздун убагында мен тракторлерде ДТ тракторун айдадым, 150 тракторун айдадым. Илгертен бери трактор менен келатам. 516 комбайн айдадым, зерновой комбайн. Анан эми ошо эски тракторлордун баары эметип, эми жаңы тракторго өтүш керек болду да. Ошол жаңы трактор менен дагы бир аз иштейли, элдин кызматын кылалы, өзүбүзгө пайдасын тийгизели. Ошол жакшы сапаттары эле ушул жаңы трактор. Эми жаңы үлгүдөгү тракторлор менен иштеген бир чети ыңгайлуу экен, жакшы экен. Ошол эми ошондой лизинг катарында ушундай тракторлорду алгыла. Иштеткен жагынан эч коркунуч жок, баардыгы жакшы. Мен билгенден көп эле киши алды ушундай тракторлордон. Силерге дагы ушундай эмени каалайт элем. Эми кеңешим силерге ошол: эч кыйналбайсыңар. Жаңыкы жаңы иш болот экен, саатың дагы, убактың дагы жеңет экенсиң, абдан жакшы.